Салам, достор! Мен бүгүн сиздерге «Байкуш» сериалынын жетинчи бөлүмүнүн кадрларын көрсөтөмүн. Жана, достор, бизди Бишкек шаарынын ушул кызыл менен белгиленип турган зоналарынан анча көрүшпөйт экен. Анан бизди ушул жашыл менен белгиленип турган жерлерде абдан көрүшөт экен. Достор, сиздерден суранарым, биздин көрбөгөндөр көрүп, 1000 подписчикке жеткирүүгө жардам бериңиздер. Ушинтип биз баштайбыз жана бизде биринчи ката. Эми сиз той жакшы көрчү элеңиз. Ооба. Анан бул чакырууну Достор, биздин бул байкебиз чакыруу каттын берки жагын сол колу менен кармап берген болчу. Анан кийинки кадрда болсо сизге берип коеюн дедим. Оң колу менен кармап, чакыруу каттын наркы бурчунан кармап калды, достор. Жакшы, кайр. Кел, брат, сүйлөп койбойсуңбу? Достор, бул катада эки байкебиз шарап ичип жаткан болчу. Кадр абдан тез алмашканда алар О, жана сүйлөп койбойсуң. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул эки байкебиз шарап ичпей эле өздөрүнүн ордунда жөн эле туруп калышты, достор. Эмне жаңылыкта? 15 мүнөттөн. Бул катада, достор, ушул эжебиздин далында чачтар абдан көп болуп турган болчу. Кийинки кадрда болсо Кыскасы, мен милдетимди тапшырып коеюн. Эл. Рахмат. Өзүңүздөр көргөндөй эле, чачтар кыймыл аракетсиз эле артка туруп калды.